Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, мекендештер! Азыр Ысык Көл областы, Тоңур району, Боконбаев айылына барып, элдердин пикирин угабыз, кимди колдойт экенин. Өзүңүздөр күбө болосуздар. Азыр Боконбаевге баратам, азыр ошол жактан сурайбыз, Кудай буюрса. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар! Бүгүн биз Ысык Көл областынын Тоңур району Баканбаевдабыз. Азыр Баканбаев элинен, жашоочуларынан сурайбыз. Ассаламу алейкумдер! Алейкум. Бул президенттик шайлоодо кимди колдойлу деп атасыз? Ким татыктуусу? Эми азыр элдин баары чыгып калды да. Канча деген 30 жылдан берки заманды көрдүк, чоңдордун кылган иштерин көрдүк. Элдин деле ишеними калган жок азыр. Мен ойлойм, азыр биз акыркы шансыбыз ушул Садыр Жапаров болуп атат да. Садыр Жапаров, э? Садыр Жапаров. Андан башка эч ким колдобойт? Программалардын баары жакшы, элдин колдоосундагы киши. Ошону эле колдойбуз, кыскасы. Рахмат. Сизчи, сизди ким колдойм деп атасыз? Жака эле кой. Деле Садыр Жапаровду колдойбуз. Садыр Жапаров. Татыктуу эле. Рахмат. Азыр биякта да байкелерден суроо сурайлы. Ассаламу алейкум, туугандар! Алейкум. Биз азыр могу президенттик шайлоодо кимди колдойлу деп, кимге үмүт кылып атасыздар? Садыр Жапаровду эле колдойлу деп атабыз да. Элдин баары эле Садыр Жапаровду болушпайбы. Татыктуусу эле Садыр Жапаров? Ооба да. Ассаламу алейкум, байке! Сиз кимди колдойлу деп атасыз могу президенттик шайлоодо келе Садыр жаткан? Жапаровду эле колдойбуз. Садыр Жапаров эле. Рахмат. Ассаламу алейкум, байке! Сиз азыр могу президент выбордо кимди шайлайлы деп, кимди Садыр колдойлу? Жапаровду эле Садыр колдойм. Жапаров, э? Билесиң да. Сиз? Мен деле ошол Садыр. Садыр Жапаров. Башка ким? Рахмат. Татыктуусу жок да башка. Башка татыктуу эч кимди көрбөйбүз? Жок, кандай жок. Иш мени кошпой эле койсоң. Ассаламу алейкумдер, музыкаң. Ассаламу алейкумдер, кандайсыңар, жигиттер? Не боюнча? Могу президенттик шайлоо жакындап калбадыбы? Ошо кимди шайлайлы деп атасыңар? Садыр Жапаров. Садыр Жапаров деле, э? Ооба. Андан башка татыктуу жок? Андан башка татыктуу жок го Кыргызстанда. Рахмат. Эже, саламатсыздарбы! Могу жакында президенттик шайлоо жакындап калды, ошону кимди колдоп атасыздар? Садыр Жапаров да. Кимди? Садыр Жапаров. Садыр Жапаров да. Рахмат. Башка татыктуусу жок? Жок. Ошол эле. Бизге ошол эле киши керек болду. Эртерээк шайланайлы, анан наоборот жүрсө болот эле, токтотуп соодабыздын баарын. Эме жолдун баары жабык болуп, бүт жаман кымбат болуп атат аябай. Эртерээк ары бери кылсаңар жакшы болот. Садыр Жапаровдон башка кишини шайлабайбыз. Ассаламу алейкум, байке! Могу президенттик шайлоодо кимди шайлайлы деп атасыз? Президенттик шайлоодо, Кудай буюрса, Садыр Жапаровду шайлайбыз. Садыр- Биздин татыктуу шайлоо ошол. элибиздин надеждабыз, ушу биздин кыргыз элин оңдой турган достойный адам Садыр Жапаров. Ошол кишини шайлайбыз, Кудай буюрса. Элдик сурамжылоо. Бул Ысык Көл областынын Тоң району, Баканбаев айылы. Баканбаев айылынан азыр элдик сурамжылоо. Бишкек таксисттерине. Ассаламу алейкумдер! Ассаламу алейкумдер! Могу келип жаткан президенттик шайлоодо кимди шайлайлы деп атасыздар? Садыр Жапаровду. Садыр Жапаров, э? Башка татыктуусу жок? Башка кереги жок эмне. Андан эмес деле жок го. Башка Садыр Жапаров эле, э? Ооба, Садыр Жапаров. Көрдүк эле. Көрсөтпөй эле коеюнбу анда. Ошону эле сүйлөйсүң. Ооба, Садыр Жапаров эле. Бизге татыктуусу Садыр Жапаров эле. Ооба, Садыр Жапаров. Ооба, Телефон чалайынбы? Саламатсыздарбы, эжелер! Могу келип жаткан президенттик шайлоодо кимди шайлайлы деп атасыздар? Садыр Жапаров. Садыр Жапаров. Рахмат. Башка кимди шайлайбыз? Ооба, рахмат. Тоңдук туугандар, э. Ассаламу алейкумдар, байкелер! Могу келе жаткан президенттик шайлоодо кимди шайлайлы деп атасыздар? Садыр Жапаров. Садыр Жапаров. Садырды эле шайлаш керек, калгандары шайлабай эле. Калгандарын келсе, мусорго эле салыш керек, жанагы Украинанын салгандай элечи. Калганы бүт эле мусор болуп калган. Ооба. Татыктуусу эле бизге Садыр Жапаров. Ошол эле Садыр Жапаров. Рахмат. Элдик сурамжылоону улантып кете беребиз. Бул айыл жергеси. Могу президент келе жаткан шайлоодо кимди шайлайлы деп атасыздар? Ким билет эми? Келсин 10-январь, ошондо көрөбүз. Ошондо көрөсүз, э? Рахмат. Сурамжылоону кылабыз дагы элдик. Саламатсыздарбы, ассаламу алейкум! Могу келе жаткан президент шайлоодо кимди шайлайлы деп атасыздар, апа? Садыр Жапаров. Садыр Жапаров, э? Рахмат. Элдин бүт эле көбү Садыр Жапаров деп турушат азыр. Саламатсыздарбы? Могу келе жаткан президенттик шайлоодо кимди шайлайлы деп атасыздар? Садыр Жапаровду эле. Садыр Жапаров. Садыр Жапаровду шайлайбыз. Мына ушундай, биздин Тоң районунун көбүнчөсү Садыр Жапаров деп турушат. Элдик сурамжылоо уланып атат. Ассаламу алейкумдар, байкелер. Могу келе жаткан президенттик шайлоодо кимди шайлайлы деп? Садыр Жапаровду шайлайбыз. Садыр Жапаров, э? Саламатсызбы, эже? Президенттик шайлоого кимди татыктуу деп ойлойсуз? Садыр. Садыр Жапаров, э? Сиздерден дагы, келе жаткан президент Садыр Жапаров. Садыр Жапаров. Рахмат. Элдик сурамжылоону улантабыз. Элдик сурамжылоо боюнча. Саламатсыңарбы? Могу келе жаткан президент шайлоодо кимди татыктуу деп, кимди шайлайлы деп күтүп атасыздар? Конечно, Садыр Жапаров. Садыр Жапаров. Садыр Жапаровду шайлайбыз. Рахмат. Могу элдик сурамжылоону улантабыз. Ассаламу алейкум, айкелер. Могу келе жаткан президенттик шайлоодо кимиси татыктуу, кимисин шайлайлы деп күтүп атасыздар? Эй, биз Садыр Жапаровду эле шайлайбыз го деген ой бар. Садыр Жапаров эле татыктуусу, Садыр Жапаров. Садыр. Мисалы, биздин оюбузча да, анан башкалар эмне дейт. Астык алып кетүүчү бир кандидаттан бир Бизге татыктуусу эле ошол киши да. Рахмат. Жаман бир жака аралашпаган бир ошо Садыр абаны эле көрүп атабыз. Татыктуусу эле ошол. Татыктуусу эле ошол киши деп ойлойбуз. Рахмат. Элдик сурамжылоону улантабыз. Элдик сурамжылоо. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, биздин элдин көбү эле ошо Садыр Жапаров деп, баары тең эле татыктуусу ошо Садыр Жапаров деп атышат азыр. Дагы улантабыз. Саламатсызбы, папа? Кандайсыз, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Могу келе жаткан президенттик шайлоодо кимди шайлайын деп күтүп атасыз? Президенттик шайлоодо Садыр Жапаровду эле шайлайм. Садыр Жапаров эле татыктуусу эле, э? Ошо татыктуусу эле ошол эле, ошону эле шайлайм. Башка эч кимди шайлабайм.